Ну вот так и забывают. Потом ходи, жди звонка, ищи. Самое интересное, телефон все открыто. Блин, разблокирован он все. Жесть. И что делать мне? Ждать звонка? 8 ноябрь. Жана чалыптыр. Извините деп. Эки үч телефонум бар эле, бир телефонум жетишпей атканын бүгүн байкадым. Мен ошол эле жерден эртең учуп кеттим кайра обратно. Алып келип бере аласыңбы дейт. Хорошо дедим. Как раз звоногун күтүп аттым эле дедим. Домодедоводон ушул немеге, гостиницага алып келип таштаган элем. Анан күтүп турат. 5200 телефон алып барып бердим, 5000 берди. Гостиница «Балчук». Кеттим үйгө. Бүгүнкү план толду деп коет экен да. Ни жипсиз.